Жумагүл Барктабасовадан «Чырк этме, үлүл». Окуп, аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Караколдун Жеңиш паркында өзгөчө эртең менен чуркаган жакшы. Таң эрте парктын ичин айланта кеткен жол менен бара берсең, бир жерде мурдуңа арчанын жыты, дагы бир жерде чайырдын, дагы башка чоочун чөптөрдүн жыты келе берет. Кечкиси дал ушул жерде эле чуркасаң, тамекинин ышы жыттанып калат. Себеби ал учурда бак-дарактардын арасына жаштар келип, тамеки түтөтүшөт. Ошентип чуркап кетип баратам, кетип баратам, негедир алды жакта үлүл үйүн сүйрөп баратканы көзгө уруна түштү. Чочуп аттай өттүм да, чуркаганымды акырындатып, артка бурула аны карадым. Тепсеп албапмын, кетип баратат. Ичимен кубанган менен: «Бул кайдан чыкты кычап?» – деп кобурап койдум. Анан ошого улай эле: «Балким, мен кычап чуркап чыккандырмын, бул жер анын үйү болсо керек», – деп ойлодум. Чын эле кимибиз кычап ыя?